Айдоочулардын көкөйүнө көк таштай тийген Каракол шаарынын ички жолдору оңдолот. Ал эми Бишкек шаарынын көчөлөрүндө талапка жооп берип, сынактан өткөн гана ишканалардын маршруттук таксилери жүрүүгө мүмкүнчүлүк алат. Бир айдын ичинде 18 миңден ашык кыргызстандык биометрикалык паспорт алды. Ушул жана башка кабарлар менен эфирде Гундарек, студияда Расул Багышбаев. Саламатсыздарбы? Быйыл өкмөт биринчи жолу өлкөнүн ички жолдорун оңдоого чоң каражат бөлдү. Тактап айтканда 750 миллион сом ички жолдорду оңдоого жумшалат. Анын ичинде Каракол шаарынын жолдорун оңдоо да каралууда. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Каракол шаарынын жолдорунун абалы менен таанышып, оңдоо жумуштарын ыкчамдатуу тапшырмасын койду. Кененирээк кабарчыбыз Нургүл Жумабекованын репортажы. Каракол шаарында ички жол маселеси көптөн бери чечилбеген көйгөйгө айланган. Жеткиликтүү каржылоо болбогондуктан шаардын бир топ жолдорунун тамтыгы чыгып калган. Эми болсо шаардыктардын жергиликтүү бийликке болгон бир топ жолку кайрылуулар эске алынып, шаардын бир катар жолдору оңдолгону турат. Бул Каракол шаарынын борбордук көчөлөрүнүн бири. Мэриянын карамагында көчө көптөн бери оңдолбогондуктан мында каттоо кыйын эле. Өкмөт башчынын тапшырмасы менен эми Токтогул көчөсүн унаа жана жолдор министрлиги оңдогону турат. Жалпы узундугу 1 километр 600 метрлик жолду жолчулар бир айдын ичинде бүтүрүүнү пландап жатышат. 65 миллион сом бөлүнгөн капфаложениянын статьясынан. Кече эле тендер өткөрүштү, 4 компания катышыптыр. Азыр ошол компанияларды карап чыгышыптыр, бирөө сөзсүз утат. Бул жерде көчөнүн ширинасы 14 метр, 14 метрден кийин обочина, анан кийин арык, арыктан кийин тротуар. Мынабул эки жагындагы зеленый насаждениянын баардыгын ушул бойдон калтырып койгонго аракет кылабыз. Бирок неме бар бул жерде? Мына линия электропередача бар. Булардын баардыгын алабыз. Шаардагы жолу оңдоло турган башкы көчөлөрдүн дагы бири Кыдыраке. Жалпы узундугу 1 километр 200 метр чакырымдык көчө толугу менен капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Азыр жолду салуу боюнча долбоор даярдалып жатат. Бул жумуштарга Ысык Көл өнүктүрүү фондунан 45 миллион сомдон ашыгыраак каражат каралат. Караколдун жолдорунун абалы менен өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков да таанышып, бул көйгөйдү чечүүгө каражат табыларын билдирди. Кошумчалай кетсек, 2017 жылы өлкөнүн ички жолдорун оңдоого бюджеттен 750 миллион сом бөлүндү. Айрыкча Каракол шаарына жол экен маселеси. Республикалык бюджеттен дагы жол маселеси жардам бере турган болдук. Транспорт министри келди, көрүп чыктык азыр. Анан Каракол шаарынын жолундагы борбордон каражат менен жардам беребиз, урматтуу агайын. Жардам беребиз. Кыргызстанда сүттү кайра иштетүү кирешелүү бизнестин бири. Караколдогу сүттү кайра иштетүүчү ишкана келечекте ички рынокту гана камсыздабастан экспорттун көлөмүн көбөйтүп, ИАЭПтин рыногуна чыгуу ниетинде. Мындай болгондо өндүрүштүн көлөмү гана көбөйбөстөн кошумча жумуш орундары да түзүлөт. Өкмөт башчы сүттү кайра иштетүүчү Ак Булак заводунун иши менен да таанышты. Ишкана күнүнө 30 тонна сүттү кайра иштетип, сыр, кургак сүт жана май азыктарын өндүрөт. Жалпы сүт заводтун жалпы элге кошкон салымы абдан чоң да, жогору абдан. Комплекс эсе да, кээ сүт завод дейт да, фактически бул экономикага кошкон салымы абдан чоң да, айрыкча айыл жеринде. Бизде мына кээ бир жерде сүттөрдү куруткылып Россияга алып барып сатып атышат. Айласы жок да, сүт заводу сатып алынбайт тоо жайлоордон. Жай мезгили башталганына карабай жаан жаап жаткандыктан дагы деле сел жүрүү коркунучу сакталууда. Мындан улам дарыя жээктерин бекемдөө зарыл. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул багытта жээкти бекемдөө жана дамба куруу жумуштарын ыкчамдаткан. Маселен, Теплоключинка айылындагы Ак суу дарыясынын жээктерин бекемдөө иштерине 3 миллион 600 миң сом жумшалууда. Мындай жумуштар май айынын аягынан бери жүрүп жатат. Кубатбек Боронов ушул тапта жумуштардын 70% бүтүп калганын билдирди. Бул объект 16-чы жылы ушул жердеги 11 үй бүлөгө кооптуулук болгон. Андан сырткары мына 18 апрелде бул жерде суунун, Ак суу суусунун деңгээли абдан жогору көтөрүлүп, бул жердеги үйлөргө абдан чоң коркунуч келтирилген. Бардыгы болуп 98 метр дамба курулуш керек. Анын бүгүнкү күндө сметалык баасы 3 миллион 600 миң сомду түзөт. Азыркы мезгилде 70% жумуш аткарылды. 15 июнга чейин толугу менен бул объект курулуп бүткөрүлөт.
Ошон менен бирге өкмөт башчы каракол суусунун жээктерин бекемдөө жумуштарынын жүрүшү менен жана шаардын суу тундуруучу курулмасынын абалы менен таанышты. Курулманы салуу жумуштары аягына чыкпай создуктурулуп келүүдө. Сооронбай Жээнбеков курулуш жумушун аягына чыгарбай создуктуруп жаткан ишкананын ишине терс баа берип, тиешелүү мекемеге социалдык долбоорлорду кечеңдетип жаткан ишканаларды кийин тендерге катышпагыдай чараларды көрүү тапшырмасын койду. Өкмөт башчы мындан бөлөк да социалдык объектилердин абалы менен таанышты. Нургүл Жумабекова, Элдияр Асанбаев, Коомдук Биринчи канал, Ысык Көл облусу. Июнь айынын соңунда Борбор калаадагы маршруттук такси кызматын көрсөткөн компанияларга сынак жарыяланат. Бул тууралуу Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы Канатбек Музыралиев билдирди. Талапка жооп берген ишканаларга гана шаар ичинде каттам жүргүзүүгө уруксат берилет. Бул үчүн бир нече критерийлер каралган. Конкурсунун жыйынтыгы менен алардын ишмердүүлүгү канча жылга узартылары азырынча белгисиз. Биздин коюп аткан талабыбыз ушул жаңылануу боюнча. Өзүңүздөргө белгилүү, мына шаарда аябай эски маршруттук таксилер көп. Ошонун канчалык жылы жаңы болгон сайын ошонун балы көп болот. Алардын утуу баягы талабы көбүрөөк болот да. Канчалык эски болгон сайын ал машинелер уже өтпөйт. Бүгүнкү күнгө карата 18 миңден ашык кыргызстандык биометрикалык паспорт алды. Жалпысынан 55 миң жаран жаңы паспорт алууга арыз берген. Инфоком мамлекеттик ишканасынын билдиргенине караганда, паспорттун алмаштырууну каалагандарга биометрикалык паспорт ушул жылдын 31 декабрына чейин акысыз берилет. Биопаспортко жарандын идентификациялык картасынын чиби киргизилди. Анда жарандын санариптик фотосу, аты жөнү, пин белгиси, туулган жылы, жынысы, дареги, үй бүлөлүк абалы, улуту, берилген күнү, жарактуу мөөнөтү документтин номуру жазылган. Азыркы күндө ГРС сайтынын ичине карасаңыздар, мындай бөлүгү бар. Идентификациялык карта Кыргызстан жараны боюнча. Аны бассак, бул жака паспорттун айталышы келет да. Бул жерде доступно в Google Play деген приложениясы бар. Аны сотовый телефонго жүктөп алып туруп, приложение катар интернет жок эле паспорттун ичиндеги данныйларды окуса болот. Азыр өзүңүз көргөндөй менин паспортумду алып данныйларын окуганга мына бул менин сүрөтүм. Бул жакта мына этническая принадлежность деп кыргыз деп жазылып турат. Менин аты жөнүм, паспорттун номери, качан берилген, пропискасы, анан жарандык абалым да. Бишкекте каржы жана насыя чөйрөсүндөгү актуалдуу маселелерди талкуулаган эл аралык форум өтүүдө. Жыл сайын өтүүчү ири финансылык форумга чет элдик жана жергиликтүү банктардын кызматкерлери, чакан каржы уюмдарынын өкүлдөрү, мобилдик байланыш операторлору, төлөм уюмдарынын өкүлдөрү, камсыздандыруу жана каржылык компаниялардын кызматкерлери катышууда. Форумда келечектеги төлөм технологияларын жана кызмат көрсөтүүлөрүн өнүктүрүү, кибер коопсуздук маселелери, калктын каржылык сабаттуулугу жана ислам негиздеринде каржылоо каралууда. Иш-чараны Кыргызстан банктар биримдиги менен Улуттук банк уюштурган. Бүгүнкү күнү аябай көп дүйнөдө маселелер болуп атат да. Мисал келип кетсем, жана кибербезопасность боюнча, информационный технология боюнча, жаңы банковский продукттар боюнча да. Бул конференциянын башка конференцияларга салыштырсак, өзгөчөсү аябай чоң да. Берде практиктердин жыйыны болуп атат да, берде теория эмес, берде жалпы практика болуп атат да. Кандай маселелер бар, кандай чечиш керек, кандай жолдор бар да. Эми башка кабарлардан Бишкектеги Ататүрк жана Асанбай парктарындагы аттракциондор ишин убактылуу токтотту. Бул тууралуу мамлекеттик экотехинспекциядан билдиришти. Маалыматка караганда, буга аттракцион ээлеген жерлердин эч кандай уруксат кагаздары жоктугу себеп болууда. Эс алуу жайларынын ээлери жабдыктарын мыйзамсыз орнотуп, электр тогуна өзүн билемдик менен кошулган. Ошондой эле ушул тапта Борбор калаада жайгашкан эс алуу жайларындагы аттракциондордун мыйзамдуулугу, техникалык талаптарга ылайыктуулугу текшерилүүдө. Мыйзам бузуулар катталган сейил бактардагы аттракциондор дароо ишин токтотот. Жакынкы күндөрү Аксы районунун жана Шамалдысай шаарчасынын дыйкандары өз талаасында өстүргөн дарбыздарын базарга алып чыга алат. Учурда дарбыздардын алдыңкылары 4-5 кг салмакка жетип, сууну талап кылып турган учуру. Дыйкандардын айтымында, быйыл жаздын кеч келиши жазгы талаачылыкка дагы таасирин тийгизген. Болбосо өткөн жылдын бул айында дарбыздар базарларда кеңири сатууга чыгып калган болчу. Белгилей кетсек, Аксы району менен Шамалдысай шаарчасы Жалал Абад облусундагы эң көп дарбыз эгилген аймактардын бири болуп саналат.
Bizim hem aylı okurukta aslında şu dıkançılık olan adamlar ama alışkan için aylının 80%'nin girişesi şu darbuzdan. Darbuz, pahta, cügörü, badıran, pomidora girişeydi aslında. O da kalsa yundun cigirmalarına çıkar ağız. Hazır darbuz 4-5 kilogram bulup aldı. Тоң районунда таланттуу жана жөндөмдүү балдарды колдоо максатында Ысык Көл жылдыздар кароо сынагы өтүүдө. Сынакка көл кол өнөрчүлүккө жана ыр менен бийге шыктуу балдар катышууда. Мындай иш-чаралар өспүрүмдөрдү өз талантын жөндөмүн учурунда баалап, туура кесипти тандоосуна жардам берет. Кароо сынактын жүрүшүнөн аймактык кабарчыбыз Эдил Мелисбек айтып берди. Тоң районундагы Ысык Көл жылдыздары кароо сынагынын биринчи күнү. Алыска элдерден келген жаш таланттар бир аз толкунданып турушат. Анткени райондогу 24 мектептен эң күчтүү, таланттуу балдар чогулуп келген. Бий сынагы боюнча коллективдүү даярданып келгендер өтө көп. Мында жеке эле кыргыз бий эмес, башка улуттардыкын да аткарса болот. Бий өнөрү боюнча алыскы Барбулак айылынан келген балдар көпчүлүктүн колдоосуна ээ болду. Айыл болсок дагы биз деген мында ушундай райондук деңгээлдеги кароо сынактарга катышып өзүбүздүн жараткан эмгектерибизди элге тартуулап атабыз. Биз бул бийге 9 ай даярдандык. Ошол 9 ай даярданып, жакшы даярданган үчүн ушундай ийгиликтерге жетип атабыз. Ал эми экинчи залда болсо кол өнөрчү балдардын көргөзмөсү уюштурулган. Бул жерде таштан, жөнөкөй кагаздан жазылган буюмдар. Балдар эмнени көрсө, көңүлүнө түйүп билсе, аны кол өнөрчүлүк аркылуу көрүүчүгө жеткирүүгө аракет кылган. Арасынан келечекте мыкты архитекторлор, усталар, дизайнерлер чыгары көрүнүп турат. Техникалык өзгөчөлүктөрү, иштөө ыкмалары боюнча техникалар окумуш түрлүү болуп, абдан мындай композициялары жакшы иштелип атканын көрүп отурабыз. Үчүнчү бөлмөдө болсо, ырчы, дастанчы балдардын сынагы жүрүп жатат. Сынакка катышкан балдардын кенжеси 1-чи класста болсо, улуусу 11-чи класста аяктап жаткандар. Бирок баарына бирдей мамиле. Ким чынында таланттуу болсо, ага жогорку баа берилет. Бирок музыка сабагынан мугалимдер айыл жерлеринде жетишсиз болгондуктан, таланттуу балдар туура багыт ала албай жатышат. Музыка сабагы аз болгондуктан, саат аз болгондуктан көп мектептерде музыка мугалимдери иштебейт. Ошондуктан балдардын өзүнүн ва табигый таланты менен ошого таянып келип атышат да. Ошону кичине-кичине түздөп койсо, абдан жакшы боло турган жерде экен. Кароо сынак 2 күнгө созулуп, жеңүүчүлөр облустук, республикалык деңгээлдеги кароо сынактарга жолдом алышат. Бексултан Бактыбек уулу, Эдил Мелисбеков, Бакыт Шайымбетов, Коомдук 1-чи канал, Ысык Көл облусу. Бишкекте кыргыз маданиятында орду чоң композитор жана профессор Таштан Эрматовдун айкели орнотулду. Ал композитордун ысымын алып жүргөн Бишкек музыкалык педагогикалык коллежинин алдына коюлуп, салтанаттуу түрдө ачылыш аземи болду. Эрматов музыка дүйнөсүнө сиңип, элдин көңүлүнөн орун алган чыгармаларды жараткан. Анын басып өткөн жолундагы ийгиликтүү иштери, Бакайдын жайыты, Айсулуунун талаасы жана Уркуя кыргыз кинолорундагы жазган музыкалары кыргыздын маданиятында өчпөс из болуп калды. Композитордун намын ыйгарылышы 2011 жылы өкмөт тарабынан ыйгарылган. Бирок ошо кандайдыр бир себептер менен ушул убакка чейин айкел коюлган эмес. Орозонун улуу күнүндө Кудай буюрса бүгүн ачылышы болуп атат ушу айкелдин. Композитор жөнүндө айта кетсек, бул киши симфониялык жанрда орду абдан чоң. Биздин кыргыз көркөм фильмдерди алып айтсам, Улан, Урукуя, Бакайдын жайыты көркөм фильмдердин музыкасын жазган көрүнүктүү композитор. Күндөрөктүн кечки топтому мына ушундай жаңылыктар менен толукталды. Бул жана башка кабарларды расмий сайтыбыз ktrk.kg'den, ошондой эле YouTube, Facebook жана Twitterдеги баракчаларыбыздан дагы таап танышсаңыздар болот. Кечиңиздер жагымдуу маанайда улансын. Саламат болуңуздар.